министрлер кабинетинин төрагасы акылбек жапаров кытайдын үрүмчү шаарына болгон жумуш сапарынын алкагында чайна railway intermodal логисtic со so лтд компаниясынын башкы директоры чен ху менен жолугушту анда транспорт жана жол куруу тармагындагы маселелер боюнча сүйлөшүү жүргүзүлдү өзгөчө кыргызстан менен кытайдын мамлекеттик чек арасында ачыла турган бедел жаңы көзөмөл өткөрүү жыйынынын айланасындағы курулуш иштери каралды маселен бедел эл аралык кургак портуна комплекстүү башкару борбору бажы кампасы жана логистикалык аймагы жүктөрдү жыйноо аймагы финансылык биржа жана көргөзмө борбору эл үчүн чек ара эркин экономикалык аймагы сыяктуу объектилер кирет